Достор, келдик, келип калдык. Мынакей, бул жагы посольство, бул жагы Погорельский переулок. Мына балдар дагы өтүп кетишип атат окшойт немеденчи, консулдук учеттон. Мынакей, келдик, мынакей, мына Погорельский переулок. О, бул жерде парковка бар экен. Парковка суббота, воскресенье күндөрү 60 эле рубль, а воскресенье күнү бекер. Мынакей, азыр парковкага коюп чыгайын машинаны. Мынакей, консулдук бөлүм. Эл көп экен, толтура экен. Мына бир зал бошоп атат, бир зал бошоп чыгып кетти, кайра келишти, мына отурушту. Келиңиздер. Бул жерде дагы азыр 150дөй киши чыгып кетти, кайра кирдик. Ассалому алейкум, достор, туугандар. Бүгүн суббота, 5-декабрь. Посольствого келдик. Шайлоого карата каттоодон өтүү боюнча Россияда, Москвада. Эгерде кимде кимдин колу бош болсо, келип ушул каттоодон туруп, өзүңүздөр каттоого өткөрүп кетиңиздер. Эртең шайлоого карата суббота, воскресенье 6 саат 8ден 3кө чейин экен, 10дон 3кө чейин. Эл көп болсо, до конца 6га чейин экен. Анан сүрөтү жоктор сүрөт ала келесиңер. Бул жерде 200 рубльден өздөрү тартып атат экен сүрөткө. Ушундай, мына ушундай каттоодо, мына биздин каттоодон өтө тургундар. Достор, мына азыр мен 6 киши алып келгенмин. Биздин алдыбызда 6 кишинин алдында 50дөй адам турган. Мен убакытты мына машинамы парковкасынан билип атам да, жарым саат өттү төлөгөнүмөчү. Жарым саатта биздин алдыбызда 50 адам өтүп, уже консулдук учеттон мен алып келген 6 кишинин үчөө кирип кетти, уже азыр үчөө чыгат. Жарым саатта уже 50дөн ашык адам өтүп койду консулдук учеттон. Өтө бат болот экен. Давайте чамдагыла, үйдө отурбай бат.